Саламатсыздарбы туугандар, бүгүн Кайрат агай дагы бир чакырып, мынтип Кайрат агайдын шагирттери чогулуп, ата-энелери чогулуп, бир кайрылуу жасайт экен, ошого келдим эле. Assalomu alaykum. Jamoat, Maylisning jamoatlari. Men dagы эле жанагы ошого спорт зал жөнүндө сөз кылайын дейм. Жарым жылдан бери мына мэрияга барып атам, кагаз берип атат, бюджетте акча жок деп. Ошого элге кайрылайын деп атат элем. Жардам берип койгула. Ошо зал кичине калды, ушуну бүтүрүп алсам, ушу балдар менен ишеде балдарды үйрөтүп, чоң соревнованияга алып барайын деген максат менен ушу кунг-фу, карате, оздоровительный группа ачайын деп атам. Ошого суранып, силерден бир жардам берип койсоңор. Саламатсыздарбы Майли суунун тургундары. Менин атым Нурали Абдулахов Токтоназарович. Мен ушул 4-курултайдын делегаты. Президент менен элдин ортосундагы көпүрө болуп эсептелем. Бул Кайрат агай мага да кайрылды эле. Жок дегенде сөз менен болсо жардам бериңиздер суранып атат дейт. Ушул биздин Кайрат агай шаарыбыздагы балдарды тарбиялап, дүйнөлүк чемпионго чейин алып барып келип атат. Şu биздин келечек балдардыкы. Şu балдарыбыздын келечегин ойлоп, спортту орнотуп, иштетип, дүйнөгө таныткан адам аксакал ушу Кайрат агай. Ушул жерде мына спортивный комитети бар экен, комплекс. Ушуга кичине каражат жетпей атат экен. 400 000 болгону. Ар бир жашоочу колуңардан келсе, жардамыңарды, сунушуңарды берсеңер, şu Kayrat agayга 400 000'ді берип, карызынан кутулуп, биздин балдарыбызды да келечекте şu шаардын келечегин өркүндөп өсүрүп, Кыргызстандын дагы келечегин өркүндөп өсүрө турган жаштарды дагы тарбияласын. Арасынан булар чемпион мира дегендер бар экен. Чемпион Кыргызстан дегендер бар экен. Чемпион область бар экен. Чемпион райондордо бар экен. Бардык ушу кунг-фу федерациясынын президенти ушул Кайрат агай эмгектенип, канча жылдан бери Майыл сайдын өркүндөп өсүрүп келет. Суга колуңардан келишинче жардам бериңиздер. Биз бардыгыбыз биригесек, көптү айтат, көп түкүрсө көл болот дейт. Көпчүлүк бардыгыбыз жардам берип коелу Кайрат агайга. Келиңиздер. Ар бир колуңардан келсе 100 сомдон, 50 сомдон, 1000 сомдонбу, 500 сомдон колуңардан келсе, салымыңарды кошуп бериңиздер. Бардыгыбыз кошойлу. Şu Kayrat agayga biz дагы жардамыбызды берели. Şu спортивный комплексин жакшылап ремонттоп, оңдотуп, биздин келечекте балдарыбызды өкүндө өстүрө берсин. Саламатсыздарбы, Малисунун тургундары, жашоочулары. Биздин кайрылуубуз бул биздин жаш балдар, биздин келечегибиз дегенде ар дайым соревнованияга барган сайын жетишкендиктер менен келишет, жөн келишпейт, медальдар менен келишет, месталарды алып келишет. Ошон үчүн биз кичине колубуздан келишинче жардам берсек жакшы болот эле. Колдоп коюшуңарды суранабыз. Бир эле Майлису эмес, бул чемпион мирага дагы көптөгөн салымдарды кошуп келип атат. Ошого суранабыз. Колуңардан келишинче жардам беришиңерди. Финансовый жагынан жардам берели туугандар. Биздин балдарыбыз дагы чемпион мира, чемпион Кыргызстан бардык жерде таанымал болуп атат. Ушул агайдын көйгөйүн көтөрүп, биз дагы ушу жардам берүүгө камданайлы. Көп түкүрсө көл болот дейт. Ошон үчүн бардыгыбыз бирдикте болайлы. Шаарыбызды өркүндөп өстүргөн ушул агай. Ушул агайга жардам керек экен, жардам берели. Эми кыргызча түшүнбөгөндөргө түшүндүрүп коюш керек экен. Здесь идет разговор о том, что наш Кайрат агай, он президент кунг-фу по Джалабатской области, ассоциация, да? Или как? Федерации кунг-фу по Джалабатской области. Он здесь за свой счет, получается, делает спортивный зал. Теперь он задолжал. 400 тысяч он должен, по-моему, взял он кредит. Но ему теперь нужна помощь, надо кредит выплачивать. Он за развитие
восточных единоборств в нашем городе и вообще в Кыргызстане. Есть чемпионы мира, оказывается, здесь ребята. Я уже как-то показывал, все видели. Раз он чемпион мира, он не только Майлюсу делает известным, но и республику. Поэтому, думаю, как-то по возможности можно бы помочь. Ну, хорошее дело, я думаю. Вот обращаться за помощью, кто как может. И так наберем, может быть, на этот спортзал. Вот такой здесь есть спортзал. 150 квадратных метров. 150 квадратных метров, оказывается, там осталось сделать стяжку, прорубить окна надо, а то там как в катакомбах. Вот такое обращение. Всем желаем здоровья, мира, благополучия и всех-всех благ. Будьте здоровы и не болейте. Пока.